Саламатсыңарбы менин кичинекей досторум? Көңүлүңөр куунак, курсаңар ток, жакшы турасыңарбы? Азаматсыңар. Мен дагы силерди сагынып, кызыктуу жомоктарыман айтып берейин деп келдим. Эмнеге китеби жок деп атасыңарбы? А менин сыйкырдуу китебимди чакырсак, өзү эле учуп келет. Достор, анчун силерди жардам бергиле. Сыйкырдуу китеп келгин, сыйкырдуу китеп келгин деп чок айталы. 1, 2, 3. Сыйкырдуу китеп келгин, сыйкырдуу китеп келгин, сыйкырдуу китеп келгин. Мына. Сыйкырдуу китеп ушундай сонунда өзү чакырса келип калат. Анда ушул сыйкырдуу китебимди барактап бир кызыктуу жомокту айтып берейин. Силерге бүгүн кайсы жомокту айтып берсем? Мына. Махмут деген кызыктуу жомокту баштайын анда. Илгери Махмут деген киши 30 эчкиси менен аялы өкө оокат кылчу экен. Ал киши ар күнү эртең менен жөнгө жуурат коюп алып, эчкисин жайып келет. Ошол убакта бир карышкыр, бир түлкү да болуптур. Түлкү келип Махмутту куйругу менен жыга чаап, жууратын ичип, карышкыр тиштеп жыгып, эчкисин жеп кетчү экен. Күнүгө экөө ошентип жей берип, 15 гана эчкиси калат. Махмут өзү ачка болуп жүрүп, арыктап өтөт. Бир кара дөө деген дөө Махмутту эртең сиз биздин үйгө конокко барыңыз дейт. Дөө коркконунан эртеси бармак болот. Махмут үйүнө келип аялына кара дөө келгенде жакшылап чай берген. Андан кийин эшикке чыгып Махмут бул конокко эмне этсе алабыз деп кыйкырат. Ошондо анда мен коктудан мурунку дөөнүн башын сал, кийинки дөөнүн төшүн сал, ал аз келсе алдагы дөөнүн сан этинен кесип сал деп кыйкырам деп экөө акылдашып алды. Дөө келгенден кийин Махмуттун аялы аябай чай берип сыйлап, андан кийин эшикке чыгып Махмут эмне эт салсам бул конокко деп кыйкырат. Анда Махмут мурунку дөөнүн башын сал, кийинки дөөнүн төшүн сал, ал аз келсе алдагы отурган дөөнүн сан этинен кесип сал деп жооп берет. Бул сөздү угуп кара дөө коркконунан Махмуттун жаман кара үйүн мойнуна илип алган боюнча качып жөнөйт. Кара дөө кетип баратып баягы түлкүгө кезигип калат. Анын аябай качканын көргөн түлкү: эмне качып баратасың? Каяка качып барасың? Кимден качып баратасың? Деп сурайт. Анда дөө: ой, ушунда бир Махмут деген, алыптан качып баратам, алыптан качып баратам деп ан укканда түлкү кыт-кыт күлүп: ой кокуй, анын такыралы жок, мен куйругум менен жыга чаап айранын ичип алчумун да, дейт түлкү. Жок, калп айтып атасың, ал жанда жок күчтүү, деп дөө коркот. Түлкү болбой жатып ээрчитип келе жатканда Махмут алдынан чыгып: кайран досум, жарайсың ишке, качкан дөөнү алдап ээрчитип келаткан турбайсыңбы, деп кыйкырат. Дөө түлкүнү башка бир чаап өлтүрүп өзү качып бара жатып: кара дөө деген ак тагым болсо, ушу Махмуттан качты дегенден көрөкчө өлгөнүм жакшы эмеспи, деп бийик зооканын башынан кулап өлөт. Баягы Махмут үйүнө жүгүрүп келип аялына кубанычтуу жаңылыкты айтты. Мына билеги күчтүү бирди жыгат, билими күчтүү миңди жыгат деген чын. Ай байбиче, мен дөөнү жеңдим, дөө өлдү. Аны өлтүрүүгө жардам көрсөткөн сага рахмат байбиче. Эми мындан ары эч ким биздин малыбызды, эч кимибизди уурдап ала албайт, деп аябай сүйүндү. Бирок аялы ойлонуп туруп,
Avuşka. Andan göre tülkünü de öldürmeyip bilen. Bilesin mi? Menin uğuşumça tülkü seni haldap. Kuyruğu menen başka çaveysin doğdarıp. Ay yavay kursağın toygusup. Bulaktap semirip gitti de uktum öyle deyip. Anda Mahmut süyünüp. Bay biçe. Men döğe çeyin dalış ol tülkünü de öldürgüm deyip. Al jorgunda aytıp beret. Gördün mü dostlar? Gede bürönü jeñiş üçin söz tile güçtü bolıştın gereği jok. Akılduu bolsan oşol jetiştüü bolat eken. Akıldıu bolış üçin dostlar ar daim köp kitep okugula. Kitep okugan kişi sözsüz akıldıu bolat. Akıl bolsa adamdın baylık emes pe. Turabı targıl. Menin targılmışımdagı ayabay akıldıu dostlar. Эмне десек баарын жумшап, баарын аткарат. Керек болсо достор, силерди дагы ушул таргылмышкым күндө күтүп, досторума качан жомок айтып бересиң, мен да угуп алайын деп, дайыма менин жанымда жүрөт. Азаматсың таргыл. Кой достор, силердин уйкуңар келди окшойт. Ушундай акылдуулукту силерге дагы алып, бүгүнкү Махмут деген жомокту соңуна чыгарайын. Азыр болсо акырын барып, жылуу төшөккө уктагыла. Эгер де кечке ойноп чачкан оюнчуктарыңарды чогултуп жыйнай элек болсоңор, азыр жыйнап койгула достор, макулбу? Анткени чачылып калган оюнчукка шайтандар келет дейт. Түшүндүңөрбү? Анда ар дайым ирээттүү, ар дайым акылдуу болгула. Кой, таргыл, уктайлы анда, макулбу? Кош кыла достор. Бейбіл түн.